Саммит уағында Россия, Кыргызстан жана Тажикстанның президенттері өзінше жолығып сүйлөштү. Сүйлөшүлөр жабык өттү. Бул сүйлөшүү Кыргызстан менен Тажикстанның чекарасында куралдуу кагылышуу кайра-кайра болуп, кан төгүлүп, эки өлкөнүн бийликтери бири-бирин агрессияга айыптагандан кийин болууда. Жолугушууну өткөрүү жана чекара маселесин талкуулоо демилгесин орус тарап көтөргөн. Бишкектеги кабарчыбыз Кубат Чекировтон Астанадагы жолугушууда эмне сөз, кандай бүтүн болорун сурадым. Астанадагы жолугушуу бүгүн өткөрүлө тургандыгы жөнүндө мурда кабарланган, расмий түрдө кабарланган. Бул жолугушуу Россиянын президенти Владимир Путиндин демилгеси менен болуп жаткандыгы да айтылганда, Путиндин жардамчысы Юрий Ушаковдун журналисттерге айткан маалыматына караганда, Россия Федерациясы бул Кыргызстан менен Тажикстандын ортосундагы чекара жаңжалын тынчтык жол менен, дипломатиялык жол менен чечүүнү жактайт деп. Ошол убакта Россия тарап ушул жолугушууда бул эки өлкөнүн ушул маселени чечүүгө мындай эксперттик деңгээлде, анан башка дагы деңгээлдерде ушул консультацияларды улантуу жөнүндө сунуштарын бермек экен да. Демек мындайча айтканда бул дайыма диалог болуп турсун, коммуникация болуп турсун деген сунушту айтып атат Кремлдин өкүлү. Астанадагы жолугушуу боюнча кыргыз тарапта кандай кабыл алышууда? Ар кандай көз караш болуп атат. Бир жагынан Москва башкарган жамааттык коопсуздук келишим уюму бар эмеспи? Ошол келишим уюму ошол кыргыз тажик чек арасында ушу куралдуу кагылышуу кайра-кайра болуп, кан төгүлүп, жанагынтип адамдык жоготуулар болуп атканда ошол жерде четте туруп мына ушуну мындай басканга мындай аракетсиздигин, жөндөмсүздүгүн көрсөттү деп элдин нааразылыгы болду да. Ошол нааразы пикирлер дагы эле өсүп, керек болсо ушул жамааттык коопсуздук уюмунан чыгып кетели деген дагы сунуштар мындай активдүү түрдө айтылды эми эксперттер деңгээлинде да. Бирок расмий Бишкектин өзүнүн өкүлдөрү айтып атат, жок, бул жерде ЖКУ менен расмий Бишкектин эч кандай мындай карама каршылыгы жок. Бул жанагы аскердик машыгуулар токтоп калбадыбы, аскердик машыгуулар болбой калбадыбы, анын себеби убактылуу эле муну жамааттык коопсуздук келишими мындай түшүнүү менен кабыл алды деп түшүндүрүп атат да. Россиянын ортомчулугу кыргыз тажик чек ара чатагын баса алабы? Буга өбөлгө боло турган негиздер барбы? Буга чейин деле бизде эксперттер деңгээлинде ушундай сунуштар болгон. Муну Кыргызстан менен Тажикстан өзү чече албай калды. Андан көрө Россияны ортомчу кылып, Россиянын жардамы менен ушул маселениге бир мунасага келишет дегендей сунуштар болгондо, андан да мурда мисалы үчүн Казакстандын, Россиянын же болбосо башка бир үч өлкөнүн ортомчулугу менен ушул маселени чечүүгө аракет кылып келели деген сунуштар ошол башка өлкөлөрдөн сырттан дагы болгон экен. Бирок Кыргызстан бул жерде ортомчулук кылган өлкөлөрдүн сунушун баарын четке кагып келген да.